Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Вон про того я говорил маленький. Мынакей, мен ушул жигит тууралуу айтып жаткам. Намазды калтырбай, өз убагында окуйт, орозо кармайт, машаллах. Ал үйлөнгөнбү? Ооба. Жубайы хиджаб кийеби? Жок. Субханаллах. Ар бир мусулман аял хиджаб кийгенге милдеттүү. Мусулман үчүн орозо кармап, беш убак намаз окуу жетишесиз. Эгер анын аялы же кыздарынын бирөөсү хиджаб кийбесе, ал буйрук бергенге милдеттүү. Аллахтын элчиси пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Силердин ар бирөөңөр орозо кармап жана силердин ар бириңер орозо кармаганга жооптуусуңар». Эркек үй бүлөсү үчүн жооптуу болуп саналат жана жооп берет. Эгер анын аялы хиджаб кийбесе, хиджаб кийүүсүнү талап кылуу анын